Саламатсыздарбы? Эфирде күн өзөк программасы. Биз бүгүн коомдук угууга коом даярбы деген теманын алдында сөз кылмакчыбыз. Теманы талкуулоо үчүн замандаш саясий партиясынын төрагасы Жеңишбек Молдокматов жана техника илимдеринин кандидаты айыл чарба тармагы боюнча серепчи Манас Саматов агаларыбызды чакырдык. Азыркы кырдаалдагы акыркы учурдагы көбүрөөк жаңылыктар ушул саясий айдыңда ушул шайлоого карата жаңы 2020 жылга карата багытталып баратат. Ошого улай эле биздин партияларыбыздын лидерлери дагы партияларыбызда дагы кыймылдар башталды. Биз ошондой кадамдардын бириби деген ой менен ушул жакынкы ноябрдын 14-үнө белгиленип аткан коомдук угууга чакырып аткан Жеңишбек мырзанын ою боюнча сөздү баштайлы деп турабыз. Коомдук угуунун мааниси жөнүндө өзүңүздөн угалык. Ушу айыл чарба тармагы боюнча деп айттыңыз эле, анан ушул Facebook тармагында көбүрөөк талкууга алынып кетти. Эмне болгон коомдук угуу өзөгүн, маанисин баардыгын өзүңүздөн угалык. Арбаңыздар, рахмат. Биринчиден ушу эфир берип мүмкүнчүлүк түзүп берип атасыздар. Мен эми алдын ала дароо айтып кетейин, чынында эле сиз айткандай 20 жыл боло турган шайлоого ылайыктуу көп партиялар активдешти. Бирок анын ичине биз кирбейбиз, анткени айыл чарба боюнча биз 2010-дан бери айтып келатабыз. Мына маңдайымда өтө даражалуу биз сыйлаган эң бир күчтүү фермерлердин бири Манас ага айткандай эле тилибиз тешилип бүттү дегендей. Анан бул айыл чарба тармагы Кыргызстандын экономикасынын локомотивинин бири да. Бизде айыл чарба өнүмдөрүн эгерде ордуна коюп экспортко жөнөтө турган болсок, дыйкандардын артынан киреше түшүп элдердин жашоосу да жакшырмак. Экономика тийгизген таасири аябагандай олуттуу болмок. Бирок тилекке каршы бул айыл чарба артка кетип атат да. Анан жөн эле артка кетпестен министрлик толугу менен майдаланып кетти. Бүгүн министрдин бар жогу билинбейт. Мына ошого байланыштуу бир карап көрсөңүз, же парламент отчетун укпаса, же өкмөт баасын бербесе, мына фермерлер келип атат, дыйкандар келип атат, жөнөкөй карапайым элдер келип атат, ишкерлер товарларын өткөрө албай кыйналганда анан кайрылууларды жолдоп атышат да. Бирок бирине да жооп беришпейт. Жада калса министрлик парламентте барып отчеттерин туура эмес берүүдө. Анан телелерге келгенде эле жакшынакай сүйлөп калышат экен. Анан ойлондук. Деги эле Кыргызстанды акыркы бир 10 жылда ушундай бир коомдук угууга өтөлөй экен. Ушул бир тармактан бир министрликтин же мамлекеттик бир уюмдун ишин баалоо боюнча. Эгерде айга жооптуу парламент анан өкмөт өзү жооп бере албаса, анда келгиле коомдук угуу өткөрөлү, ошол тармакка тийиштүү адистерди алып келели дагы, анан массалык маалымат каражат аркылуу түз көрсөтүп чыныгы бааны берели. Эми ал жерде коомдук угууда жөн эле баа берүү эмес. Баа берүү оңой. Баягы сындап сен жаман, сен иштеген жоксуң деген оңой. Биз жөн эле баа берүү эмес, ошо баа берүү менен азыр кетирилип аткан кемчиликтерге анализ жасап, анан чечүү жолдорун талдоо. Мисалы, министрликте аябагандай чоң кемчиликтер бар. Мына ошолорду кантип чечебиз? Манас агама окшогон агаларды чакырып алып жолдорун көргөзгүлөчү. Мына дыйкандар, фермерлер, силерге эмне керек? Өкмөт, мамлекет эмне кылып бериши керек? Келгиле бир биргеликте бир ишти кылып көрөлү деп, мындайча айтканда альтернативдүү министрликтин түзүү шартын баратабыз деп. Ошону министрлик угабы, ошону кабыл алабы? Бул мындай да. Азыр мына эфирлерге министрди чакырып атасыңар, келбей атат да. Министрликтин өкүлдөрү келбей атат. Эгерде келбесе эле жок, коомдук угуу кылсак эмне үчүн укпаш керек? Биз депутаттарды чакырып атабыз. Ошонун чечимдерин фермерлер, дыйкандар, эксперттер, коомдук уюмдар, ассоциациялардын өкүлдөрү келип, анан мындай масштабтуу өткөрүп, анан ак үйгө тийиштүү жерлерине киргизип беребиз да. Өткөнкү берүүмдө ушул министр, айыл чарба министри Чодоев мырзаны чакырдык, келди, анан өзүнүн баягы белгилүү бир канча суроолорго жооп берди. Азыркы жүргүзүп аткан иштери жөнүндө, анын реформа мындай көзгө көрүнүктүү жасап келаткан реформаларга бир кадам жасап атканы, бирок анан ошол эле учурда ошол тартип баягы мыйзамдын алкагында баарын жасап атабыз, ошонун ишин улантып атабыз дегендей мотив менен сөз кылдык да. Анан сиздин ушул жанагы байкооңуздан улам жаңылык киргизели деп атасыз да, бир жаңыча этапка, жаңы бир конструктивдүү бир
кадамдар жазайлы деп. Азат мырза, мисалы башка өнүккөн, өнүгүп аткан мамлекеттерде өзүн сыйлаган мамлекетте мамлекеттик кызматкер деген ким? Бул ушу элге кызмат кыла турган өкүл деп табышыбыз керек. Эмнеге? Анткени ушу элдин чөнтөгүнөн чыккан салыктын негизинде иштеп атышат да. Анан демек алар элге кызмат кылуунун ордуна биздеги кызматкерлер өзүн кызыкчылыгында иштеп атат да. Анан эгерде ошо өнүккөн өнүгүп аткан мамлекеттерде кайсы бир мамлекеттик кызматкер чоң кызматта отурган ката кетирсе, ал же кечирим сурайт, же катасын мойундап оңдоого аракет кылат. Бизде андай болбой атат да. Мисалы жөнөкөй эле министрлик боюнча мынча болду, тереңирээк кирип берейин. Бир эки сөз менен айтып берейин. Мына эки ушул айыл чарба министрлигинин жаңыртылган жобосу. Жобосунда так максаты көрсөтүлгөн. Функциональный задача деп коет. Ушул министрликтин бир эки нерсени айтканда түшүнүктүү болот. Функциональный задачасында айтып атат. Ветеринардык, фитосанитардык коопсуздук жака жооп берет министрлик деп турат. Бул бир. Экинчиси ушул эле функциональный обязанностьту айтып атат. Министерство отвечает, разрабатывает, реализует политику в области сельского хозяйства, эффективно использование земельных водных ресурсов, деп жазып атат. Бирок, ушул эле положенияга ылайыктуу президенттин указы чыгып атат. Бул жана 2040 деген улуттук стратегия. Мына указда министрликтин ушул положениясында көрсөтүлгөн жоболор маякка кирип камтылып атат. Бирок бул указды кантип аткарат? Бул министрлик в лице министра дейли, жалпы президенти, өкмөт башчыны, парламентти баягы бүдөмүк жолго салып атат деген нерсе да. Булардын функцияларында андай жок да. Бүгүн айыл чарба министрлигинде ветеринария өзүнчө, жер өзүнчө, жайыт өзүнчө, суу ресурстары өзүнчө департамент болуп кеткен, кээ бирөөнү так эле коомдук кылып коюшкан. Анан министр жада калса департаменттин башчысын өзү дайындап, өзү жумуштан ала албайт. Премьер-министрдин буйругу менен гана чыгат. Өзүңүз элестетсеңиз, вертикаль власть жок болуп атат да, түз башкаруу жок. Эгерде департаменттин башчысын өзү дайындап жумуштан ала албаса, ал департаментке көрсөтүлгөн функцияны кантип аткарат? Мына ушундай кемчиликтер бар. Бул бир. Экинчи, министрликтин эң чоң көрсөткүчтөрү бул жалпы аткаруу бийлигинде министрликте экономика тийгизген таасири бул ички дүңөндүрүү менен ченелет. Мына карап көрсөңүз, 91-жылы союз ыдырап атканда айыл чарба министрлигинин ички дүңөндүрүүгө болгон үлүшү 46% болгон. Эми мына үч эле немени көрсөткүчтү алалы. 2005-жылы 30%, 2015-жылы 15%, 2018-жылы 12%. Жылда 2-3% төмөндөп атат. Анан тескерисинче булардын бюджети өсүп, кызматкерлердин саны өсүүдө. Мына жалпы эгерде ала турган болсок, ветеринария, суу чарба баардыгын кошуп туруп, Минсельхоз деп ала турган болсок, 5000ге жакын кызматкер жалпыласак 1,7 млрд сом. Манас ага, сиздин тааныштыгыңыз барбы ушул жаңы коомдук укугу алып чатууна? Сиз азыр Жеңиш мырза айтып атпайбы, айыл чарба адистери менен биргеликте деп кабарыңыз барбы? Мен фейсбуктан окудум, жазышып ошондо билдим. Демилге туура. Бирок бул министрликтин функциясы жөнүндө, милдеттери, укуктары жөнүндө бир 10 жылдан бери эле айтып келет Астынбаев эле. Бирок эч кандай өзгөрүш жок. Анткени эгер биздеги бийлик системасынын анатомиясын ичин жарып мындай көрө турган болсок, системанын өзү туура эмес. Министрдин кызматка келиш жолу, жол жобосу, эрежелери таптакыр туура эмес. Бүгүн жер менчик, малдын баардыгы менчик, мамлекеттин ага эч кандай тиешеси жок. А бирок мамлекет менен дыйкандардын, фермерлердин ортосундагы мамиленин формуласынын өзү жок. Бул аз келгенсип министр кантип келет? Мен ачык эле айтайын. Бүгүнкү күндө, бүгүнкү шайлоо кодексине таянып дагы шайлоо боло турган болсо, бул депутаттык мандаттар сатылат. Орундан сатылып, депутаттык мандаттын өзү сатылып келе жатат. Ал эми бүгүнкү күндө министрлердин дайындалышы жанакы партиялар өзүнчө бөлүп алышып туруп, бөлүштүрүү деген сөз ал кызмат сатуу деген сөз кыргызчага которгондочу. Түз айтканда. Эми сылап сыйпап жумшак айтып 10 жыл өттү, муну качандыр бир шайлоо астында ачык айтышыбыз керек. А тармакты адис башкарыш керек, иш билик иш киши башкарыш керек. Айыл чарба тармагында биз кыргыз эли кайсы тарапты, кайсы багытты
алышыбыз керек. 10 жылдык, 10 жылдан кийин кандай болуш керек, 3 жылдан кийин кандай болуш керек, бүгүн кандай кыймыл аракеттерди жасашыбыз керек деген сөздүн өзү таптакыр жок. Себеби жерде ошо элди жетелеп кете тургандай даражага ээ болгон илимдүү, билимдүү кишилердин өзү жок. Сиз бир бол партиясынан шайланган Мурашев жөнүндө сөзүңүздү далилдеп атат окшойсуз. Анда кандай жол менен келтире алабыз? Азыр деле ошондой багыт менен баратабыз да. Эмнеден башташыбыз керек? Азыр бүгүн эмне кылышыбыз керек? Эгерде ошо 20-чы жылдын алдында турабыз. Саясий системаны түп тамырынан өзгөртүш керек деп айтылып келе жатабыз. Биз ага кошумча өлкөнү бүтүндөй өзгөртүшүбүз керек. Биз башка демократиялык Кыргыз Республикасын түптөшүбүз керек. Буга чечкиндүү саясий реформалар керек. Анын сыртында мына бүгүнкү күндөкү эрежелердин алкагында деле бери дегенде айыл чарба министрлигине бери дегенде конкурс аркылуу кызматка алса болот эле. Айыл чарба министринин тагдыры мына өнүгүү 10-чу жылдан бери бунун тагдырын өнүгүү фракциясы, бир бол фракциясы чечип келди. Эми деле дагы бир фракциянын колуна тиет да келет. Бирок ушундай этапка кете берет. Айыл чарба талкаланды, бирок өнүгүү да жооп берген жок, бир бол да жооп берген жок. Жооп бербейт. Жооп да бербейт. Таптакыр жоопкерчилик механизми да жок. Ошондуктан ал аз келгенсип кээде фракциянын да күчү жетпейт экен, кандайдыр башка бир киши дайындап коюшу мүмкүн экен. Анын дагы ким экендиги белгисиз президенттик аппарат. Айтам го, биздин өлкөдө өлкөнү шайланбай келген кишилер башкарып келе жатат. Президенттик аппараттагы кишилер менен элдин ортосунда эч кандай түздөн түз мамиле жок. Депутаттар жакшыбы жаманбы шайланып келет. Туурабы? Ал эми президенттик аппараттагы кишилер шайланбай келишет. Жер ресурстары менен суу чарбасынын өзүнчө департамент бөлүнүп кетишине кандай карайсыз? Бул теш карайм. Эгерде айыл чарба тармагын, айыл чарба өндүрүшүн мында алып кара турган болсо кандайдыр бир бүтүн координатор болуш керек да. Өсүмдүк өстүргөн киши кантип суу чарбасыз аны жөндөй алат? Же болбосо ветеринардык кызмат буга жайлоо, кесек той өндүрүү баардыгы бир бирине эриш аркак туташ. Мындай экен да, мына сөзүңүз көрөлчү. Эмне үчүн департаменттер көп, комитеттер көп, чачыранды болот. Анткени ушул комитет департаменттер аркылуу өзүн тааныш билиши, сиз айткандай партияга жакын адамдарга жумуш менен камсыздоо, акчаны чыгаруу деп мен тааныйм да. Эми партиялар жөнүндө мамлекет системаны айтып атпайбызбы? Манасага туура айтып атат. Жалпы бүгүн мамлекетте мындай бир кадровый чыхарда деп коет го, бардак. Мындай бир түшүнүксүз нерсеге кептелип калдык да. Муну өзгөртүш үчүн жалпы мамлекет системаны өзгөртөбүз десек, анда конституциялык реформага барыш керек. Бирок биз азыр мына коомдук угун өткөрөлү деп атабыз да. Эми конституциялык реформа эртең өтүп кетпейт да. Ага аябагында чоң эмгек талап кылынат, убакыт керек. Эми ал убакытты күтпөй бир нерсе кылышыбыз керек да. Ошон үчүн келгиле өзүбүз коомчулук министрлик иштебей атса, министрлер актанганын ордуна кайра баягы көтөрүп чыккандарды жамандап атса жөн отурбай айтып чыгалы анда. Мынау жерде иштелип чыккан мыйзамдар бар. Президенттин указы турат, өкмөт башыңдын распоряжениеси турат, өзүңдүн положениең турат. Жок дегенде ушуну так аткарып койчу. Ушуну так аткарып кой, анан кичине болсо дагы мындай жылыш болот. Реформа кыла албайсың, бирок бардак болбойт деген нерсени айталы деп атабыз деп. Мына карап көрсөңүз жайыттар боюнча. Жайыттар боюнча биз мына ВВПны айттык, Кыргызстанда 903 000 гектар жайыт бар. Ошонун 63% бүгүн деградация болду. Анткени илгери билесиңер да малды өйдө жака кыштоого чыгарчу, өйдө андан кыштоого чыгарчу, өйдө жака чыгарганда ылдый жака эс алчу, андай жок да азыр. Анан 40% бүгүн продуктивность түшүп кетти, төмөндөп кетти. Эми өткөндө министр Чудиев парламентке барып айтып атат, бир дагы тонна артка кайтарылган жок дейт, экспортталган товарлар. Мына кагаздарды алып келдик, бул жана общий доступный эле маалыматтар. Бир экөөнү эле окуп берейинчи. Апрелде 2019 жыл сентябрда 23 сентябрдан 3 октябрга чейин
20 тонна кургатылган мөмө жемиш кирбей калган, 19 тонна болгар калемпири кирбей калган, 78 тонна жүзүм, анар, күрүч кирбей калган, мына 10 тонна мөмө жемиш артка кайтарылган, мындайлар көп да аябай. Мына жерде 4 октябрда 118 тонна айыл чарба продукциясы артка кайтарылган. Айта берсек арман көп. Анан ушунун баарын карап туруп, министрлик эч нерсе кылбай, парламентте айтып атпайбы, 1 тонна кайтарылган жок деп. Ошон үчүн айтып атабыз да, бул эми коомчулук чогулалы, эксперттер, адистер жыйналалы, массалык маалымат каражаттар чагылдырсын, ушул көйгөйдүн баарын ачыктайлы. Мына мисалы парламентте бир маселе көтөрүлөт, тиякта бир маселе көтөрүлөт экен. Ушунун баарын жыйнайлы, ачыктайлы, анан мынабы эки көйгөй экен, мынабы чечүү жолдору экен деп анан парламентке берели. Эмне үчүн парламентте отам? Анткени башында жакшы кеп курдуңуз. Шайланып келген партия, парламентте фракция көпчүлүк коалицияны түзөт дагы, анан устукандап бөлүшүп атат да министрликтерди. Сиз айткандай 10 жылдан бери өнүгүү менен бир бол тейлеп келди айыл чарбаны, бирок жооп берген жок да. Сурасаң эле МТС айтат да. Эми эгерде фракциясы жооп бербесе, парламент өкмөтү бекитип атканда программасын, структурасын бекитип атса, алар жооп бербесе, ушундай жүрө беребизби? Ошол жоопкерчиликсиздикти жоюу боюнча системаны өзгөртөлү деп атпайбы? Коомдук. Анан ошол коомдук пикирдин натыйжасы кандай болот деп элестетесиз? Ушул эми бул башкаруу системасында, ушу бийликтин бардык бутактарында мындай кемчиликтер көп да. Ар тармакты ушинтип алып чыга баштадык. Ар тармакта угуулар боло баштады. Бунун четке кагылып калбайбы? Ошол министрликтерге жагымсыз эле маанай жаратат да. 2 жылда кимдин акылын эле кимдисе уккусу келип атыптыр. Коомдук пикирдин таасири кескин күчөйдү деп айтсак болот. Эми негизи айыл чарба тармагына алып келе турган болсок, биз айтабыз, өндүрүштү өчүтүш керек, өнүктүрүш керек дейбиз. Кошумча нарк түзөлү, жумуш орундарын түзөлү деген негизги максат болуш керек. А бирок бийликтин бийик эң үстүнкү катмарында эмне болуп атат? Булар жумуш орундарын түзүп атат. Шайлоого катышкан, жанакы акча таркаткан, жер жерлердеги штабтын башчысы болуп, маклерлер үчүн жумуш орундарын түзүп атат. Ошондуктан жанакы бийликтеги бутак министрликтердеги эмени балалап кеткендиги ошодон. Мүмкүн болушунча жаңы бир министрлик ача коюшат, ведомство түзө коюшат, кандайдыр бир мамлекеттик ишкана түзө коюшат дагы жанакы шайлоодо чуркап жүргөн кишилердин алып келип кызмат беришет. Алар да өз иштеринде балким өтө жөндөмдүү кишилер, жанакы маклерлик бир терс маанидеги иштерди алып барууга өтө жөндөмдүү, бирок адис катары нөл. Жыйынтыгында эмне болуп атат? Биздин мамлекеттик кызматта иштеген кишилердин дээрлик көпчүлүгү көчөдөн келгендер болуп атат. Биз кайсы гана тармакты сөз кылбайлык, кайсы гана теманы ал, көйгөйлүү теманы албайлык, айланып келип эле түбү бар эле баягы шайлоого такалабыз да. Шайлоого. Шайлоону эле кеп кылып андан айланып өтө албайбыз. Ушул баардыгы эле шайлоого, парламентке байланып калганы бир чети өкүнүчтүү болсо, экинчи чети алдыда дагы деле ушул көйгөйдүн уланышынан күмөн, коопсуздук болуп атат да, кооптуу болчу. Анан кийин деги парламентти жаңыртыш үчүн бийликтин бутактарында бир жаңы жүздөрдүн келиш үчүн, кандын жаңырыш үчүн кандай кадамдар керек? Жеңиш мырза, кандай ойлонуп атасыз? Сиз деле эми ушу жаңы бийлик бутагына ат салышып атасыздар да, партия катары. Биз сөздүн төркүнүн түшүндүм. Могу сөзгө улай жакында бир СМИден чыкты да. Айтып турушу журналисттерден микрофон узатып барып анан сурап атышат. Кыргызстанда канча район, канча айыл өкмөт, канча шаар бар депчи. Парламентте отурган депутат бул ким? Бул эл өкүлү. Бул өзүнүн округуна гана жооп бербейт. Бул жалпы парламентте отуруп элдин тагдырына жооп бере турган адамдар. Депутат деген ким? Бул мыйзам чыгарат, чыккан мыйзамдар көзөмөлдөйт, аткаруу бийлигин дайындайт, аткаруу бийлигинин ишин көзөмөлдөйт. Туурабы? Анан бул депутат Кыргызстанда эмне бар, эмне жок дегенди билиш керек да. Эми бир четинен күлөсүң, бир четинен кейисиң. Канча район бар, канча айыл өкмөт, канча шаар бар экен билбеген депутаттар бар экен да. Анан ошондон улам сиздин сурооңузга келем. Шайлоо.
шайлоодо сапаттуу парламент келиш үчүн шайлоо мыйзамдарына өзгөрүү кириш керек. Эми жалпы системаны өзгөртүү бул түшүнүктүү нерсе, ал жакын келечекте боло турган нерсе. Шайлоо мыйзамдарына өзгөртүү кириш керек. Мен 2-3 аспектин айтып бергенге аракет кылайын. Биринчи, эгерде биз чынында татыктуу парламент жана сапаттуу парламент алып келебиз десек, партиянын ичиндеги талапкерге шайлаганга укук беришибиз керек. Бүгүн биз шайлоочуларга бир гана шайлаганга гана укук бергенбиз, тандаганга укук берген жокпуз. Бул бир өзгөчөлүк. Экинчиси, эгерде чынында партиялар көп болуп, плюрализм көп болсун десек, талаш, тартыш, адилеттүүлүк үчүн күрөш болсун десек, анда босогун төмөндөтүшүбүз керек. Мына мисалы Европада ПАСЭнин чечими бар, 3% жогору болбош керек деген. Анткени 3% ошо шайлоочулардын эсебин алганда 50 000 100 000 чейин адамдын добушу талаада калбаш керек деген нерсе. Биздер эле ошо 9% түшүрөбүз деген иш чаралар башталганы азыр эми мындай да, Азамат мырза, бул 9% айтор 2013 жылы башталган. 9 эмес 10% көтөрөбүз деген, билесиздер да. 10% көтөрөбүз, бул партиялар иргелип келип 2-3 гана партия калсы деген максатты коюшкан. Эми анын себептери көп болгон, мүмкүн ошол учурда туура болгондор. Бирок карап көрсөңүз, 5-чи чакырылышта башталат да, 6-чы чакырылышка келбей калгандар же келип четтелип калгандар анан кайра 9%га каршы чыгып атышат. Ошо көтөргөн фракциялар бүгүн ал туура эмес деп атышат. Анда эмнеге 9% көтөрөсүң? Эгерде ошол учурда 9% жөнүндө кеп болбогондо бул маселе көтөрүлмөк эмес да. Эми мен айтарым, мына экинчи өзгөчөлүктү айтып атам, пайызды төмөндөтүш керек. Анан үчүнчү, дебаттардын санын көбөйтүш керек. Талаш тартыш, программалардын тартышылышы керек. Бизде Борбор Азия мамлекетинде андай өзгөчөлүк жок. Мисалы, эки гана дебат бар шайлоодо, чоң дебаттардан КТРден берет. 4-төө чыгат, анан 7-төө чыгат. 9-11-15 кечейин дебат кыла алат ар тармактан. Ушул айыл чарма боюнча партиянын лидери эмес, анын адистери келип айтып берсин. Биз багытыбыз баланча жылда айыл чарбаны мына мындай деңгээлге алып келебиз деп түшүндүрүп берсин. Анан шайлоочулар көрүп, мына бар экен, программасы мыкты экен деп тандайт да. Андан кийин дагы бир чоң өзгөчөлүк, бул кошумча. Эгерде 10 партия шайлоого кире турган болсок, айыл өкмөт менен акимдер премьердин буйругунун негизинде элдерди бир жерге жыйнап берсин, бир күндө 10 партиянын өкүлдөрү барып эл менен жолуксун. Азыр мырза, сиз бутуңузга турган адамсыз да. Анан кандай шайлоого барасызбы? Биздин акырыбызда бутунан тургандар келсин деген да сөз чыгып атат. Жок, мен элден мырза бир эмес. Бизде аябай көп колдонгон бир сөзүбүз бар го. Пелине жараша депчи. Ачык айтышыбыз керек, баардык биздин элибиздин пелине жараша болот. Бирок кагазда жазылган шайлоо эрежелери бир тарап болуп турса, чындыгы турмуштагы эрежелер таптакыр башка болуп атат. Эми элдин пейили менен кагаздагы эрежелерди салыштырып келсеңиз, бүгүнкү күнгө чейин эмне кайсы жолдор жеңип кетти? Акча таркатмай, шоумендер, артисттерди ээрчитип барып, ак боз ат минип, парашют менен түшүп, куруу убадалар, калп сөздөр. Биздин эл эми азыраата биле баштагандай туюлат да менимчечи. Кимдин ким экенинчи? Ошондой жол менен келген парламентарийдегилер айтып атышпайбы, ошо ток адамдар келсин негизи деп. Анан кийин Жеңиш мырза болсо жанатан бери келтирип аткан аргументтери таптакыр башка өңүттөн келип атат да. Тандоонун жолу. Мен айтар элем, аш ток деген бул салыштырмалуу түшүнүктөр да. Мен башка нерсени айтар элем. Кыргызда бир сөз бар: теги таза тептирбейт, сөөгү таза сөктүрбөйт. Бизде кыргыздарда фамилиянын тазалыгын сактайлы деген кандайдыр бир түшүнүктү мен али уга элекмин. Жеңишбек фамилиям ким? Молдокулов. Ушул фамилиям таза болсун, менин атам таза жашап өткөн, мен таза жашайын, менин балама менин артыма бир жаман сөз калбасын дегендей салттын өзү бар бизде. Ошону күчөйтүрүп, кандайдыр бир даңазалап көрсөткөн кыймыл аракет жок. Биринчиден. Экинчиден, эгер формуласы эл менен болгон формула эми артисттерди эрчитип барсаң, стадиондо барсаң келет, элде эч кандай күнөө жок. Себеби Алтынай Нарбаева келет экен деп барат мисалы үчүн.
ошондой нерселерге мечиттерде, мектептерде ушундай үгүттөрдү жүргүзүүгө тыюу салыш керек. 90% партиялык атаандаштардын программаларын көрсөтүштү. Бул телевизор аркылуу, дебаттар аркылуу жүргүзүлгөн жакшы. Шайлоого асыкча акча да кетпейт. Анан кийин жана айтып кеттиңиз, эгер 10 партия катышкан болсо, онун да баардыгы бирдей шартта элдин алдында бирдей сүйлөш керек. Рационализм, асыкча чыгымдарды кетириш керек. 3% эмес, мага десе босогону таптакыр алып таштайт элем. Биринчиден, экинчиден жанакы 5 миллион сом эмес, күрөө кой. Эми бүгүн шайлоо чындап эле дүйнө жүзүндө кымбаттап атат да. Кымбаттап атат. Анткени жакында эле биз Ариайдын директору менен отуруп сүйлөшсөк, айтат, Европада деле ушундай шайлоо жылдан жылга кымбаттап баратат. Ошол эле Америкада өткөн Трамптын жеңиши да чоң акчанын күчү менен келген да. Мени чочуткан бир нерсе бар. Сиз айткандай парламентте депутат көтөрбөдү, ток киши келиш керек депчи. Эми ал өзүнө ылайыктуу бир башка ойду айткандыр, бирок коомчулук кабыл алган нерсени айткым келет. Ток киши деп биз кимди айтабыз? Пейили ток, акылы ток, билимге ток адам болуш керек. Мисалы легендарлуу биздин мамлекеттүүлүктү түптөгөн, көптөгөн мамлекетти куруп кеткен Турдак Унусубалиевич ачка беле. Кандай бул киши өткөндөн кийин 5 бөлмөлүү гана үй калды го. Биздин Абсамат Масалиевич баратат. Ошон үчүн мен ойлойм, парламентке татыктуу деп кайра тарталы дагы башкы темабызга кайталык. Айыл чарбасын ушул угуунун аркасы менен оңдоп кетсек, Кудай буюрса, андан кийинки кадамдарыңыздарда барбы дагы башка катарлаш сапарлаш партиялар колдойбу муну? Ич күйдүүлүк жокпу? Муну сизге ушул сөз тийип атат, өзүнө пиар кылып атат, анан ушул партиясынын үчүн эле чыгып атат дегендейчи. Анан буга чейин деле көптөн бери эле айыл чарба тармагында келаткан көйгөйлөр башынан эле келип калыптанып келе атпайбы? Муну эми биз анан ушу азыр көтөрүп чыккан учурубуздар айыл чарба боюнча бир топ жыл болду айтып эле атабыз. Мына Манас агама кошулуп эле айтып атабыз, бирок акыры бир биригип туруп бир күч менен көтөрөлү деген максатты койдук. Бул жалгыз айыл чарба министрлигине тийиштүү эмес, бул коомдук укук биринчи болуп өтөт да. Анан бул коомдук укуктан кийин биз ойлоп атабыз, башка министрликтер да ушинтип баалап баштайт. Билим тармагына, билим берүү, саламаттык сактоо тармактары. Анткени мындай болуп атат да, мисалы ошол эле билим берүүнү ала турган болсоңуз, китеп маселеси бир жерде бир көтөрүлөт, ошо менен унтулат. Анан биз баардыгын чогултуп, бүт адистерди алып келели дагы, билим берүү тармагында могу көйгөй бар, мынагы чечүү жолу деп талдап берели. Анан келечекте ар бир министрлик боюнча альтернативный баягы өкмөт түзүп атабыз да. Анан саясатташып кетпеш үчүн, туура айттыңыз, саясатташып кетпеш үчүн биз болгону аянча түзүп берели, адистерди чакыралы, кийинкисин ошол адистерди калтырып кете беребиз. Кийинкилерин ушул адистер өзүлөрү чогулуп, жыл сайынбы, ай сайынбы, жума сайынбы чогулганга шартын түзүп берели, калган өзүлөрү өтө берсин. Мына бул биринчи көрсөткүч болсун деген жакшы ниет. Бул эми мына айтып атат, ушу Молдокматов бир Чудиевке тиришип атат деген кептер болуп атат да. Мен жооп берип коеюн. Чудиев бул эми ал байкуш бир пенде да. Же келе албайт, же жооп бере албайт. Эмне деп жооп берет? Анан мен ага эч кандай тиешим да жок, ал кишини жакындан тааныбайм дагы, билбейм дагы. Ордунда башка бирөө болгондо деле айтыла турган маселе да бул. Айтыла турган маселе. Бул маселе Чудиев мырзада эмес, маселе министрликте. Маселе экономикага тийгизген таасири боюнча анан эң чоң локомотив боло турган тармакта. Айыл чарба агросекторду көтөрөлү, өтө төмөндө түшүрбөйлү, парламент карабаса, өкмөт көз жумса, биз эмне үчүн карап турушубуз керек деп мына дыйкандар кызылчасын өткөрө албай турат, кезек менен чек арада турат. Ошолорду алып келели да айталы, уксун. Бул бийликтин баардык бутактарына тийиштүү. Анан сиз айткандай муну жалгыз замандаш эмес, мына азыр көптөгөн партиялар да колдоп келебиз деп атышат. Кудай кааласа алар да келип, алар да үнүн катат. Өкмөттүн позициясы билиндиби? Эми чынын айтайын, өкмөттүн позициясы билбейм азыр кандай. Эми каршы да, кантип эле жаксын бул нерсе. Анан Чудиев мырза деле азыр угуп атам, аргы жерге телефон чалып тигине Молдокматты токтоткула, токтоткула деп аракет кылып атыптыр. Эми бул ага каршы эмес бул. Бул ошо
оңдололу, түздөлөлү деген нерсе. Өкмөттүн деле ниети ошо оңололу өсөдү, өнүгөлү деп атпайбы, анан сиздердики деле ошого өнүгүү максатыбыз бир болгон соң мындай колдоп. Мен тескерисинче айтат элем да. Бирлешип алып кеткен оңбу дейм да, баягы намыстан курунанбыз. Тескерисинче мен айтат элем да, ошо жерге коомдук укугуга министр келсин, премьер келбейт эми андайга. Премьер келбесе бир өкүлүн жөнөтсүн, мейли кеңешчиси келсин, отуруп алып ушул жерде талкуулап, сынын угуп, мойнуна алып, ана биргеликте иш кылган жакшы. Мына сага жыйынтыктап коемуз ушул эле Жеңиш мырзанын оюн. Шайлоо кымбаттап баратат деп атабыз го. Мен бир пикир айта кетейин. Атайын жасалма кымбаттатуу процесси алда качан эле башталган. Бизде. Бизде. Бизде өлкөдө 50-100 үй бүлө бийликти менчиктеп алгандай болгону баарыбызга белгилүү. Ошондуктан мындай тенденцияны сындырыш керек, артка качыш керек. Жөнөкөй адал жол менен шайлоо кодексине керектүү өзгөртүүлөрдү киргизебиз деп биздин жанакы көптөгөн сунуштар бар биздин жаштардын. Бирок жанакы депутаттар дагы баардык бийлик бутактары аны аттап өтүп кетип атышат. Көрмөксөңгө билмексеңге салыпчы. Шайлоо түз болсо, андан кийин агаруу башталат. Жакшы. Манас мырза, Жеңиш мырза, урматтуу мырзалар. Келип оюңуздарды ортого салып, азналок пикириңиздерди билдиргениңиздерге чоң рахмат. Биздин конокторубуз замандаш саясий партиясынын төрагасы Жеңишбек Молдокматов жана техника илимдеринин кандидаты, айыл чарба тармагы боюнча серепчи Манас Саматов агаларыбыз болду. Көрсөтүүнү мен Азамат Кыязов кылып бардым. Саламатта калыңыздар.